Assalamu alaikum. Amansızlar bir matto teska var kanalını görüşürler. Salamatsızlar bir. Bugün sizlerge Oştoğu Kızıl Bayraktan satıla turgan yer körsötöbüz. Fundamenti de var. Al üçün sizler Kulatov Kichi rayonundagı Barsbek aylampasından Abyeznoy'a tüşösüzdür. 500 metr barı böyle Tengizbay'dan solga burlasızlar. Uşul cerge kelebiz İşkavan tarapka solga Kızıl Bayrakka burulağız. Tüz barı böyleyiz tuğandar. Asfalttan çıkmay tüp düz yürüp mırake tuğandar körütürastar Kızıl Bayrak aylına dağı kirip geldik. Tüz bara veriyoruz. Kızıl Bayrak degen cazudan 400 metre ötesizdör. Sol tarafta Mamanata degen dükön var. Oşol dükönden solga burulup kiresizler tuğandar. Mına gelip kaldık. Sol taraftağı iki kavat duymarat Mamanata dükönü. Andan ötüyle transformatör. Transformatordun canından sol koburlasızlar dağı uşul köçemenin tüz ötüp bu Mangday dağı iki kavat dağılanıp anın arkasına ötesidir tuğandar. Yakın ele mına mına tuğandar kelip kaldık. Az kaldı. Cetikta kelip kaldık. Kana mesela cer izlegender uşul cerge bir kızgıp görünüzdür. Benimce bu cer sizlerge söz süstürdü cagat. Mına uşul sol tarafta caygaşkan cer. Uşul cerde uşul fundamenti menen körsötöbüz hazır. Kana köngül buruñuzdar. Biz bul jerge ээси менен чогуу келдик. Туугандар, Кудай буйурса, экөөбүз суроо жооп кылганча ушул жерин да, фундаментин да бүт баарын төкпөй, чачпай айтып баяндап беребиз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшы бака? Алхамдулилла, Алла шүгүр. Дагы бир жолу амандашып, саламдашып алалы дагы, анан кийин көрсөтүүнү уланта берели, э? Оо. Жериңиз тууралуу айтыңызчы, канча сотук чыгат бул? 6 сотук 30га 20. 6 сотук аянты, узун туурасы 30га 20. 30га 20. Так, туурасы көчө жагы ошол бурчтан баштап, бул жагы 20 метр бошондо. О, песко блоктун тушуна чейин, э? Тушуна чейин. А, анда ушул тушка чейин да? Дөңнүн учуна чейин келет экен да? Ушул туш менен эсептегенде, тетиги наркы кошунанын песко блок заборунун тушуна чейин келет экен. Ушул дөңнүн жарымы кесилет экен да, э? Бул жагы 20. Бирок узуну 30. Ошо песко блокко чейин 30. Бияғы 30 метр, ал эми бул жагы болсо 20 метр көчө жагы. Узун туурасы ушундай. Жалпы аянты 6 сотук. Газ келиптир, э? Газ келген. Суу барбы жерде? Суу бар, свет бар. Суу бар, свет бар. Газ бар. Кошуналар кандай бирде? Местныйларбы же беш кошконбу? Беш кошкон эл. Аралаш да, э? Аралаш, э. Аралаш. Жакшы экен анда. Мына бийиктикке чыгып туруп, жердин кенендигин сиздерге көрсөтүп коёлу. 6 сотук жер тилкеси чек араларын түшүнүп алдыңыздар. Мына фундамент куюлган. Бул 2 кабаттуу үйгө фундаментпи, 1 кабаттуу үйгө фундаментпи? 2 кабаттуу үйгө фундамент. Заманбап проектиси менен. Проектиси да барбы? Проектиси да бар. Аа, жакшы экен. Проектиси да бар болсо жакшы экен. Бүт бурчтарынан тумбаларына 4-төн арматураны салып чыгарып коюптур, э? Российский арматуралар коюлган 4 жыл мурун курулган. Трещина жарака кеткен эмес фундаменттен. Падушкасычы? Падушкасы бар. Падушкасы бар. 1 метр. 1 метр. 1 метр. Зор экен анда. Аа, үйдүн кире бериши кайсы жер болот? Кире бериши. Мынал жерби, бул жерби? Жок, бул жак. Бул жак, а? Ушул жак. Демек ушул жерден тепкич болот. Жогору көтөрүп чыкканда эле мынал жер прихожко болобу ошондо? Прихожко. Анан узун коридор экен да? Узун коридор. Коридордун кайерден чыгат эми экинчи этажга? Экинчи этажга анан аркы үй жогору жагына чыгат. Мына чекеденби? Чекеден, э. Аа, түшүнүктү. Бир жагында бир комната, нарагында бир бөлмө, бул жагында бир бөлмө, бул жагында бир бөлмө экен да, э? 4 комната общий. Аа, жакшы экен. Анда жүрүңүзчү, жакыныраак барып, биз үйдүн планировкасын дагы түшүндүрүп коёлу. Проектиси бар дейт. Кардар боло турган болсоңуздар, бул агабызга чалып, проектти жөнөт десеңиздер, WhatsApp аркылуу жөнөтүшү мүмкүн. Анан көрүп түшүнүп аласыздар. Демек ушул жерде тепкич болсо, андан көтөрүлүп чыкканда бул жер бут чечме, тамбур болот туугандар. Анан кийин бул жер коридор, туурасы бир 2,5 метр чыгат экен узун. Төрүнө барып экинчи кабатка чыга турган тепкич болот, э? Мынал комната эмне? Бул ошо кухня. Кухня болот, ашкана как раз көчө жакта дарбазаны карап отурганга жакшы болот экен, э? Кухня. Узун туурасы 3 4 экен туугандар. Төрдөгү 4 6 экен ал зал окшойт, э? Зал, мейманкана. Мейманкана, зал. Аркы жагы кыргыз үй, кыргыз. Мына жакпы? Ошол. Кыргыз бөлмө. Кыргыз. Наркы эмне болот? Ал спальня. Спальня. Бирин санузел кылса болобу?
Болот, а, ошо. А, жакшы. А үстүндө канча комната болот? 2 этажда. Үстүндө да 4 комната болот. Ушулардын эле үстү да? Э, ушулардын эле үстү. А, демек түшүнүктүү туугандар. Прихожка бул болсо кыргыз бөлмөсү же спальня. Наркыны санузел, чоң санузел кылыңыздар. А бул болсо ашкана, наркы зал, ортосу коридор төрүндө элесиңиз. Үстү дагы ушул эле бөлмөлөрдүн үстүндө окшош эле бөлмөлөр болот, а? 14 жарымга 9 жарым узун туурасы. 14 жарымга 9 жарым. Так, аркасында канча? 2 метр жер бар окшойт, а? Аркасында 2 метр, 2-3 метр жер бар. А, түшүнүктүү. Демек, мына ушул песка блоктун тушунан бул жака түз кетет туугандар. А, түз барганда тетиги унаанын бурчуна чейин барат. А, дарбазаны ушул тушка коёсуздар же бул тушка коёсуздар, карап көрөсүздөр. Кошумча курулуштарды каягына кылса болот? Кошумча курулуштарды навес кылса болот. Наркы жагына гараж курса болот, ортонуна фонтан курса болот. Ошондо проект боюнча ошондой кылып эме болгон эле. План кылган. План болгон эле. Бул жака ошо подвал болот эле, спортивный зал, спортзал. Спортзал, кинотеатр. Анан бул жака временка курулмакчы. Временка немеси, 3 комнат временка ошока орду бар. Орду бар. Ошондой план кылган элеңиз. План кылган эле. А, эми сатууга коюп атасыз. А, сатууга. Кайсы бактылууга туш келер экен? Аллах Таалам кимдир бирөөнүн пешенесинде жазып койду да. Мунун баасын канча дейсиз эми? 25,000 атабыз. $25,000. Түшүп бересиз бе анан? Түшүп беребиз, э. Кеми болобу? Кеми болот. Болот. Документтери? Документтери барды жайында, өзүбүздүн атыбызда. Өзүңүздүн атыңызда. Анда жакшы экен. $25,000 кеми бар экен туугандар. Оң кулак, сол кулак менен угуңуздар. Бул сатыла турган жер фундаменти менен Оштогу Ишкеван айылынын жанындагы Кызыл Байрак айылында жайгашкан чоң көчөгө жакын, көп болсо 100 метр чыгат. Маманата дүкөнүнөн алыстыкта. Канча дейсиз? 4 километр Западныйга. Западныйдан ушул жерге чейин 4 километр. 4 километр. Круговойдон да? Круговойдон, э. Круговойдон 4 километр алыстыкта. Түшүнүктүү. Вариант кылабыз бака, машина нарак бирок. Көрөбүз, ойлонуп көрөбүз. Ойлонуп көрөбүз. Мен анда жыйынтыктайм. Өз милдетимди аткардым туугандар. Сиздерге көрсөтүп гана койдум. Экранда ээсинин телефон номерлери жазылып турат. Тез арада чалып, колдон чыгарбай сүйлөшүп алыңыздар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Келген жолубуз менен кайттык анда.